Эмне тартып атасың? Мы приступаем к пятому этапу очистки от стихийной торговли на Ошском рынке. Базардын ичине кирип соода сатып жүрүңүздөр, э? Азыр эмес, бирке убакыт берип туруңузчу. Сизди көрүп азыр башкача мына турбайбы, эмнеге албай атасыңар? Базарлардын ичинде места жок. Аламидинде бар, Аламирде бар, баары бар. 30 жылдан бери келген стихияда. Эмес, как жалкие здесь, как девочки. Не стыдно телефонго тартканга? Эскертүү, макулбу? Анан азыр жыйнап кетти, анан чыкпай калат деген ойдо болбогула бияка. Ооба, төлөйүш место. Оозон чыкпагыла. Монтип сатса болбойт. Тротуарга чыгып алдыңыздар да сиздер да азыр. Так, ключ келсе, сразу кирет элем деп айттык. Мыйзамга баш ийбей, жайып алып отурат мына. Ушундай апаларга биз тетиги жерден баштап айтканбыз, эже. Сиз бу жерде турбагандан кийин жөн эле эме кылып алгыла. Эже, мага чалган. Жок, мен мындай да жазып берем деп атам. Бизге жазып спорт берсеңчи. Бир айга эме го, 3000 сом протокол. Бир айга эмес. Бу жака туруп алыңыз. Кана паспорт? Паспортуңузду бериңиз. Бар экен жанымда. Жок, мен мындай да жазып берем. Бар экен, бар, эмне паспорт жок деп атасыз? Жап дегенден кийин жаппайбы, анан кийин бул столовый дагы. Чирибек, чирибек, бир күн эмне болуп эле, баарына чыкпа дегенден кийин чыкпай эле. Чыкпай койдук. Мону эмне жайып алдыңар кайра? Кимдики? Мен азыр алып кетип атам. Тротуардын боюндагы могу көк майсанды карасаңыздар, көпчүлүктүн ичинин баары мусор. Башаламан соода кылгандардын баары ушул жерге калдыктардын баарын ыргытып атышат, ичкен сууларын көтөрүп. Эжеке, эмне ачып атасыңар? Кетип атам, кире алайын. Чуй Кулиева, Таза. Рейд продолжается. На контроле.